Мадани мұрастары Хеким Мунеке далышында аталыштағы көргізмен 6 октябрь күні Қырғыз Республикасының Ұлттық Илимдер Академиясының көргізмен залында ашылды. Аталыш айтып тұрғанда бұл күні қылымға арытып, ата-бабалардан келе жатқан көркі музеки шығармалардың бірінші оздың жазылып алынған қол жазмаларының төп нұсқасы. Археологиялық қазулардан табылған тарихи балалықтары, көркі қолөнершілердің қайталанғы семгектері, Айтор Қырғыз елінен езілтеден келе жатқан мадани мұрастары, жана жалпы дүйнө цивилизациясының өнүгүшүнө өз салымын кошкон буюмдар эл алдында тартууланды. Алеми шараны Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын президенти Абдыган Эркебаев ачып берди. Он сегизинчи, он тоузунчи, жыйырманчы жылындагы мадани мурастарды жалпы коомчулукка таанытуу максатында. Кыргызстанда биринчи жолу уюштурулуп жаткан иш-чарага бир катар мамлекеттеги окуу жайлар, музейлер жана жеке ишкерлер катышышты. Алардын ичинен 18-чи, 19-чу жылымга таандык буюмдар кызыгууну жаратпай койгон жок. Музей изилдөө борборуна таандык, бул экспонаттар негизинен көргөзмөдөгү келген экспонаттар студенттердин жана археология этнография кафедрасынын студенттери жана мугалимдердин тарабынан табылган. Булардын бизге эң байлуулугу биз ушу кийинки калган өсүп келе жаткан муундарга ушу көргөзүү максатында бул жерге алып келип атабыз да. Бул кол жазмалар совет убагына чейинки жана совет убагы мезгилинде кагаз бетине чүрүлүп калган элдик 12 чыгармалардын түп нускасы экен. Мына бүгүн атайын маданиятка арналган, мураска арналган көргөзмө болуп атат. Ошол көргөзмөгө биздин институттагы катышып атат. Өзүңөр көргөндөй биздин көргөзмөгө эски кол жазмалар коюлду. Бул негизинен 15-чи кылымдан берки жазылган кол жазмалар болуп эсептелет. Мында араб арбинде, чагатай тилинде эмгектер бар. Ошон менен бирге бул басылмалар Уфада, Казанда жар көргөн. Муну алсак мажму табарых бул 15-чи кылымда жазылып, анан кийин табылган Манас жөнүндөгү көп материалдарды билсе маалымат алса болот. Андан тышкары мына Сагынбай Орозбаковдун вариантындагы Манас 22-чи жылдан 26-чы жылга чейин жазылган, алар коюлду. Мындан башка кыргыз элинин санжырасына, тарыхына байланыштуу материалдар бар да. Ал эми бул эски фотоаппаратта көпчүлүктүн көңүлүн бурбай койгон жок. Коллекциябыз 17-чи кылымдан башталат. 17-чи кылымдан башталып бүгүнкү чейинки чыккан техникалык буюмдар, ушуларды эми биз мурас катары ушулардын негизинде өнүп келатканыбызды урматтап сактап турабыз. Мына фотоаппарат 18-чи кылымга таандык. Булар биринчи жолу Францияда чыгат. Анан Германия оңдоп, растап, пленка материалды, фото материалдарды растап, анан Германия чыгарат. Анан кийин Россия чыгарат. Ошол тарыхый буюмдардын бири. Кыргыз элинин материалдык жана руханий баалуулуктарын чагылдырган бул маданий мурастар жалпыбыз үчүн баа жеткис эмеспи? Дал ушунда маданий баалуулуктар аркылуу кыргыздын кандай эл экендигин баалап баамдасак болот.